Отурдук, кымыз ичтик. Кымыз ичкенден кийин сүйлөбөсөң деле сүйлөгүң келет, мен. Ушу оңдугу эле бир нерсени айткым келет, мен мындай болду экен деп өзүм анализ кылдым. Анализ кылсам, анан Нурлан айтты, кымыздын немеден палбандыкынан алып келген экен деди. Кандай экен деди. А, болду. Кийин ошол жерде ошо кызыгуу менен, ошо талкуу менен: «Эй, Ильяс палбан 40 литр кымыз жөнөт», — деп кыйкырып бериптим. Түнү менен уктай албайм. Эртеси: «О, ушу балдарына кымызыңа рахмат, бактылуу бол, ооруба, өмүр бою саламат болуп, ойноп күлүп, бала чакаң убайын көрүп, генеральный жүр. Рахмат, рахмат. Эч кимден Баарыбыз болбо. Болду. Бирөөгө бир грамм мойнуңу сунба. Жердеген бордон, жигит бойдон өтүп кет. Айтканыңыз кайда? Кудай өмүрүңө берсин, бактылуу бол. Мынакей, Ильяс балбанга дуазын берди аксакалдар. Сүйлөңүздөр эми. Кымызга мас болуп алып, козунун эң зорунан сойгула деп калды. Жарымы менен эмде берди. Ай, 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 ай. Жана сен айтып койбодуң да. Мен өзүм айтып койбойт, жана мен айткан гапты айтып койбодуң. Деп Түзек аксакалыбыз кызытып турат адамды. Рахмат. Бу күндөргө жетишкенине Алла Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Мына ушу Кудайга миң марта шүгүр. бирге жүрүп, бирге туруп, ушу ар айда бир марта, эки марта жолугушуп, баардыгын өткөн кеткен сөз кылып, Ильяс менен желе болуп узара берсин. Ушу бизди сыйласа, Ильяс бала чакасы сыйласын, Алла Таала сыйласын. Ильяс деле жакшы тарбия алган. Ильястын чоң энеси менен көп коңшу болуп жүрдүк биз. Өзү кара кемпир эле, мен кара шоколадмын деп коер эле. Бу жолдон өз бегене өтөбү, тууган өтөбү, бала чака өтөбү, берге деп чакырып, бир пиала чайын берип, бир түйрөм нанын берип, ошондой күтүп жөнөтөр эле. Күйөөгө кетип атсаң, атын токуп бер деп, ат токуп берип, Ильяс ошолордун тарбиясын алган. Биз көп коңшу болуп жүрдүк. Биздин балдарга, биздин жээндерге көп нелерге киндик эне болгон. Мени жакшы көрөр эле. Кайсыл убак барсаң, ушу түш эле түш деп тапканды алдыңа коюп, жолоочу болсо чакырып, бер чай келип, жөө кетип атса, ат токуп берип, Ильяс тиям нече марта мени таштап кел деп, аттарын токуп, Жакшы адам, а? Рахматы. Жакшы эже эле. Адамгерчилиги эркектен артык мамиле кылар эле. Сөзүнө жооп бере турган нан диямда чоң чоң кылып жабар эле, ошо казанга жаап. Тилине яраша кызматы ям ошондой эле. Ошондой эжелердин тарбиясын алып чоңойгон Ильяс да кичинекинде ошо чоңойдуң, а, бирге. Сүйүтбек эке менен, Сүйүтбек эке туура адам эле муну чоң атасы. Сүйүтбек эке сүйлөң, сүйлөң десек эле, о, бу жерде Төкөн абанын жылкысы 1000ге жетип калган экен. Анан сумсардын суун ичкенде куруп калган экен, сумсардын суу. Анан бирөө кийин бирөөдү айтар эле. О, сен барып, сен эми ушундай малың көбөйүп кетти, элге бир же чоң той бер, же бир мечит сал, башка сал деп айтса, а деп коюп, кийин ошо өзүнө хам буйрубастан өтүп кеткен экен деп Сүйүтбек ошо Төкөн абаны көп айтар эле. Айтайт десек эле ошону айтар эле. Аны ошондой тарбия алган, улуудан тарбия алса, баары бир нускасы турат да. Мына ошо бул жерде мурун ичкенде ошо Кожон экенин кымызын мактап ичер элек. Мына эми ошо Ильястын кымызын 2-3 жылдан бери ичип жүрүк. Жакшы, иче турган акыйкы көңүлдөгү кымыз. Рахмат, үкем, балам. Дайым ушу өлкүнүң өссүн, бизди сыйласаң, сени эл сыйласын, Алла Таала сыйласын, бала чакаң сыйласын. Дайым урмат сыйдын үстүндө болуп, ушу жора жолдошуңдун алдында жүзүң жарык болуп, дайым ушу башың өйдө көтөрүп жүргендердин катарында болгун экен. Ошо тилектерибизди кабыл кылып, Алла Таала Ильяске бак конуп, жана чоң чоң тойлорду берип, эл алдында жүзү жарык болсун. Рахмат, балам. Нурмамат аба. Сүйлөй бер. Ала бер. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына бүгүн сонун экөөнүн аксакалдардын насиби ушул жерде экен. Шакаптар чаршасындабыз. Ушул жерде бир аксакалдар топтолуп, көңүл ачып, бир пиала чай ичип, кеңешип, бири бирибиз менен өткөн кеткенди айтып отурук. Өткөн кеткенди айта турган болсок, мына ушу тургандардын баардыгы кулак чапкан, аксакал болгон, көптү көргөн, ар бир сайдын бирден экиден атагы чыккан адамдар болгон баары. Ушулардын катарында мына Атордун Тайбазат деп, азыркы заманда Сумсардан мына Иляс балбан чыкты, биздин ордуларыбызды азыр жакшы бала, бир калпта жүрөт, мырзалыгы да, жүрүш турушу да баардык жаш болобу, кары болобу, элге жагат. Алла Таала чын көңүлдөн назарын салып, ушундай токтоо кылып, эл менен бирге жүрүп, бирге тура турган кылып насибин жараткан экен. Мына ушу тойдо болобу, айылда болобу, жерде болобу, башкада болобу, ушу биздин азыркы заманда башка жерлерге барып мындай биздин бет артчубуз азыр Ильяс болуп калды. Айылыңарда балбандарда ким бар десе, бизде Ильяс деген бала бар. Азыр ушу балабыз жакшы бала, палбан бала деп бетибизге көшөгөй кылабыз. Абдан жакшы бала, өмүрүңөргө өмүр кошулсун. Алла Таала үстүңөрдөн дайыма бак конуп, бала чакаңар менен, эли журтуңар менен, аке көкөлөрүңөр менен ойноп күлүшүп, элдин алдында алдыңкы мырзалардан болуп жүрө бергин, Ильяс. Рахмат айтканыңызга. Мына биз азыр жерге келип отурат элек. Кабарыбызды укканбы, укпаганбы, өзү эле бир 20-30 литр кымыз алып келип, мына аксакалдарга берип атат. Биз абдан ыраазы болуп атабыз. Абдан ушуга Кудай сага бизге бирди берсе, сага миңди берсин. Дайыма бактылуу бол, бар бол, аман бол. Бала чакаң мубайын бол. Айтканыңыздарга зор рахмат. Ассалому алейкум, достор. Кудай насип кылып, бүгүн Кудайдын ушул күнү дагы таам татып, туз татып, ушу Равшан экөөбүздүн ушу немесинде, чайканасында дагы жолугушуп калдык. Бүгүн аксакалдар мына бу жерде Салахун аке, мына баардыгыбыз түгөлбүз, дагы шүгүр. Бүгүн бул биздин Сумсар сай тарыхы бай сайда или жердин Сумсар деген жердин аты дегенде, Сумсар дегенде көп тарыхый окуялар болуп өткөн, тарыхый адамдар өткөн. Саяпкерлер, мүнүшкерлер, улакчылар, палбандар, чечендер, эл башкаргандар өткөн бул сайдан. Батырлар чыккан бул сайдан. Чалдар айтып отурчу эле, о паланча түгүнчө деп Атамбек абаны айтчу эле, улак чапкан, Мырзагул абаларды айтчу эле, одан кийин Бота деген чыккан экен, олар да айтып отурду бир укмуш. Одан кийин мына Сүйүтбекилерди көрүп калдык, улакчыларын. Одан кийин эл катары бир жаманбы жакшы биз чыктык, мына Кудайга шүгүр, азыр будан буягын колубуз кур эмес, мына Ильяс жарап тур, Кудайга шүгүр, Кудай өмүрүн берсин. Урпактарынан ала ушундай эл аралаган, элдин ишине немен абирин алган зурияттарды берсин Аллахым, өзүнө күч кубат берсин Кудайым. Өмүрү узак болсун, тең арып тең кабыл алганы менен узак жашап, эл аралап жүрө бер экен, а? Аман Рахмат тынч бол. айтканыңызга, рахмат. Өнүп өсө бер, рахмат. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Ушу ааламды жараткан Алла Таалага мактоолор, пайгамбарыбыз алейхисаламга салаваттар жана саламдар болсун. Ушул жерде ушу отурубуз эч качан бузулбасын. Аксакалдарыбыз ошо тарбияларды жаштарга айтып, аксакалдарыбыз ыймандуу болуп, жаштарыбыз өмүрлүү болуп, дайым отурушубуз бузулбасын. Жаштар ошо кызмат кыла берсин. Сиздерди ызат кылган болсо, Алла Таала буларды ызат кылган болсун. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب Амин. النار. Аллаху акбар, бактылуу бол. Талим. Эмне десем, биринчиден, дүйнөбүз тынчтык болсун. Экинчиден, ошо Ильяска рахмат, сүннөт аксакалдарды зат кылып, кымызын алып келиптир. Бээлери сүттүү болсун. Энди мындан ары өзүнө ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Эмне дейбиз, омин. Ушуга бак берсин, бак берсе да бат берсин. Ильястын жүргөндөрүнө адамдар суктанып жүрө берсин. Аллаху акбар. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Бул жерде биринчи биз баш бириктирип турган могу Кочкорбай баласы Равшан ушул рахмат, чаканлары салкыбанды кишилер топтошуп отурук. Ушул балага чоң рахмат чакан саганда. Башыңа жегедер сүйлө. Иштери ийгиликтүү болсун, иштери ийгиликтүү болсун. Тапкандары береке болсун, чаканан дайым таап келип, берекелүү чакандардан болсун. Анан Ильяс балбанга аям рахмат, аксакалчылар кымыз алып. Ильяс балбан, билегиңе күчүң кетпесин, башыңа маалымат кетпесин экен. Дайым ишиңе өмүрүң узак, ырыскың ийик болсун. Мен неберемен бир чыгарып койгонум. Шуну ошо аксакалдардын астына алып келдим да, ушу неберемди көрүп үйренсин, бизден эртең өтүп кетсек, аксакалдар ушинтип отуруп жүрсүн деп, көрсүн деп атайын ээрчитип келдим аксакалдар. Ошо неме кылып, ушу. Жакшы бекен? Жактубу? Жакты. Азамат. Меники өтпөттүбү? Жана биринчи болбойт да эми. Боло берет, боло берет, ал деле боло берет. Эй, Алла, Кудай! Урматтуу отурган палбандар. Могу отурган палбандар, палбандар отурушу, палбандар уюму деген атыңар бар. Ошо наамга конгонсуңар. Ар кандай ушундай отуруш туруштарда силердин ордуңар, сөзүңөр башкача. Ушулардын катарында мына Ильяс палбан кымыз кылат экен. Жакшы мээнет кылып, тунук, адамгерчиликтүү иш кылып, кымыздары хам жакшы экен. Ичкен адам кайра ичсем дейт экен. Ушуну бир отурушта айылда ичип көрүп, ошо кымызынын жакшылыгынан өзүн бир көрөйлүк, өзүнө бир дуба берелик деп аксакалдар ушу чакырды. Рахмат, биздин айтканыбызды жерге калтырбай келди. Энди мындай, укелер, балдар, укелерим, палбандар. Бу Ильяс деген жана башка чабандоз деген жана башка палбан деген атка конуш жүдө кыйын. Ар бир адамга Кудай телеген бак берет экен, ар жагынан берет экен. Бирөөгө сөздөн, бирөөгө өнөрдөн, бирөөгө илимден, бирөөгө башка башкадан, ар бир кээ бир адамдарга ушундай палбанчылык жактынан бак берет экен. Мына өзүңөр билесиңер, жаш болсоңор, мурунку өткөн чабандоздорду, палбандарды, кыргыз улутундагы жүргөн сыймыктанган адамдарды, ушу улуттук салтты накты жакшы сактап, палбанчылыкты унутпай жүргөндөр абырлуу, сыйлуу болот экен. Мына мурунку өткөн палбандар менен эки жакка чыкпаган адам болсоң, бирге жүргүн. Ошонун урматында сен эч кайда жерде хам калбайсың, таанылбай хам калбайсың. Ошо палбандын урматы, ошо эл сыйлаган баланын урматы. Азыр ушу Ильяста куду ушундай урматтар бар, булар өзү билбейт. Ошону өзү азыр фаркына барбайт. Бирок мындай түшүнүп барса, жакшы барса, эң жогорку бактылуулуктун бирөө ушу палбанчылык. Кудай берген. Азыр каерге барсаң, Ильяс каяктан? Ильяс Кыргызстандан, башка. Ильяс кай жерден? Франц жерден, уруу менен мынау. Ушундай сурайт. А кээ бир адамдар араз кылып, мен неберемин атымын Ильяс коеюн деп. Мындай урматтарга жетиш адамдын Алла берген бактынан, Алла берген насип ырыскысынан, Алла берген омоттан. Куду ошо омотду сактап, кичипейилдик кылып, элге кызмат кылып, кымыз кылып, элден пата алайын деп жүргенине рахмат. Азыр мамлекетибизде, Кыргызстанда кыргыз мамлекети дүйнөгө таанылды. Таанылган себеби ООНго мүчө болду. 2 жыл ООНго чогулушка катыша турган болду. Бул деген сөз патшабыздын адамгерчилиги, патшабыздын элди сыйлаганы, патшабыздын эл менен бирге болгондугу. Ошо ООНдо сүйлөгөндө бүтүн мамлекетте 192 мамлекет бар экен дүйнөдө. Ошонун баары отуруп, ошолор кулак салып түшүндү ушунун габине. Э, кыргыз деген жакшы эле экен, кыргыз деген жакшы экен деп кабыл алды. Энди ушу кыргыздын наамды жакшы көтөрүп, ар бирөө жүргөндө, турганда кыргыздын баласыбыз деп, кыргыздын атына сыймыктанып жүрөлүк. Ильяска бактылуу болсун, балдарын окутсун, өнүп өссүн, кур ушундай элдин катарында урмат сыйда болуп, өмүр бою сыйдан кетпестен, кичипейил болуп, элдин кызматын кыла берсин. Алла. Аллаху акбар, рахмат. Жанагы. Амин. Алхамдулилlah. Амин. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Амин. О Аллахым. Жетендер кыдыр дегенсиң, Аллахым. Шунча жаш бердиң, шунча ысқы бердиң. Шунча жашадык. Өзүңө мактоолор болсун. Мына бүгүн биздин ушу элибиздин сыймыгы, балабыз, экөөбүз бир жагы менин жээним болот, бир жагы жакын эле Ильяс келип, ушу бизди сыйлап, кымызын алып келип, биздин батабызды алайын деп келген экен. Кудайым, ушул эмне жакшы тилек тилеген болсо, Аллахым аткарсын, Аллахым берсин. Уул тилесе, уул берсин, баш тилесе, баш, мал тилесе, мал берсин, өмүр тилесе, өмүр берсин, эч жамандык көрбөсүн, эки дүйнө бактылуу болсун, эки дүйнө рызкылуу болсун, жатканда жолу болсун, жолдошу кыдыр болсун, амин. Сүйлөсө сөз эм тизсин. Аллахым эч жамандык көрсөтпөсүн. Ушу эл аралап, өзүн сыйлап, башкаларды да сыйлап, ошо аксакалдар менен ойноп күлүп, өнүп өсүп жүрө берсин. Аллаху. Рахмат. Аксакалдардын дубасы түз тийсин эми, э. Амин. Энди аксакалдар сөз. Сайларда өткөн ой энелерге багышладык. Кур'анга муктаж, дуага муктажларга. Шу Камбар бува дейди. Hammaning hunarlarini piri bor. Qo'ylarni, shularni ichiga otlarni piri Qambar buva. Payg'ambarni qo'y otini boqqan kishini oti Qambar buva. Shuni ruhuna bag'ishladik. Rahmatiga ya Rahman. Har yili odatingizni qilib yuring. Айгырың үндүү болсун, биең сүттүү болсун, кулунуң кишинегич болсун, өзүңө ыман, барака, пайыз, барака берсин. Аллаху акбар. Рахмат. О, ет.